Ош шаарынын Иминжан Закиров көчөсүнүн тургуну Мамира Пазилова коңшусу көчөгө саркынды сууларын агызып жатканынан нааразы. Айтымында коңшусу үй ичиндеги идиш аяк, кир жууп колдонулган чыгындыларын адам өтчү көчөгө агызат. Ал бүгүн шаарда суу токтогон үчүн азыр көчө бойлогон агындылар утурумдук токтоп калды дейт. Акышта көрдүңүз, түнү муз болот. Күндүзү дагы балдар жаш балдар менен полный окуучулар барат. Өтөт. Жүргөнү возможно жок да. Немелерибизди күлдү алып чыгып туруп төгөбүз, ошо менен окуучулар. Тургундардын айтымында жер алдынан өткөн таза суу кууру тешилип, андан агып чыккан суу адамдар өтчү жолду каптайт. Тиешелүү мекемелерге кайрылышканы менен сууну эч бир адис жапкан эмес. Көйгөйдүн баары аймакта жер алдына коюлуучу канализациянын жоктугунда. Нааразы болгон жашоочулар коңшусуна септик орнотуп алуу сунушунда айткан. Бирок ал азырынча аткара элек. Мен немеге бардым? Мына тазалык немеге барсам айтты, жок, бизге карабайт деп айтты. Буну деди аксакалдар совети чечет деди. Анан немеге бардым? Ошол айыл комитети аксакал немеге барсам, келип көрүп өзүбүз чечебиз, сиз унчукпай эле коюң деп кетти. Ошол бойдон жок. Ал эми бул Масалиев проспектисиндеги жер үйлөр. Бул үйлөрдөн саркынды суулар үчүн курулган түтүкчөлөр сырт жакка чыгарылып коюлган. Алар түз эле Якалик каналына агып түшөт. Биз маселе боюнча үйлөрдүн эшигине баш багып көргөнүбүздө, үй ээлери жамгыр суусу деп түшүндүрүштү. Ошол эле учурда өздөрү үй ичинде чуңкур казып, суу төгө турган жай кылганбыз дейт. Азыр үйдүн ичинде крант барбы? Крант бар. Ошодогу саркынды суулар чыкпайбы буяка? Жок. Аны кайка төгөсүңөр? Канализация болот. Канализация барбы? Ооба. Каланга канализация. Андай эмес, өзүбүз келип үйгө эме кылып койгонбуз. Бул көчөнүн дагы бир тургундарынын короосунан Якалик каналына колдонулган суулардын төгүлүп жатканын көрүп, кайрылганыбызда алар бул иштерди коңшуларына төңкөдү. Onu koyup koyacağız, opturarız aşağıya. Doğru opturarız. 5 değişikten düşer. Niye? Görünce neler çıktı? Ne yapıştı? Kirden su alır. İdişi uyuyor, sular akıp düşerdi. Havayı basıp düşerdi. Ак Бура аймактык кеңешине караган бул аймакта 200ге жакын кожолук жашайт. Алардын баарында жер алдынан өткөн канализация орнотулган эмес. Бирок көпчүлүгү короосуна септик орнотушкан. Эл башчынын айтымында азырынча септик орнотпогон 10га жакын үй бүлө бар. Алар саркынды сууларын көчөгө, каналга агызган үчүн 10 000 сомго чейин айыппул салынган. Бирок абал дале мурунку бойдон. Ayttım, sertip kazıganlar kazıp atadı endi. Üyünde cay var. Olar var endi. Hazır çok da gende bir 50% o şu Pereolka. Buna Yakalikti boyundaki üylerge etme verdik. Köp kazıp koydu endi. Var endi. O şu 5-6 uy kagan olsa öşülerden çıkat endi. Маселе боюнча биз Ош шаардык мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциясына кайрылганыбызда алар аталган аймактардагы көйгөйлөр тууралуу маалыматы жок экендигин билдиришти. Мекеме тарабынан аталган жашоочуларга административдик жаза пул салынаарын эскертти. Саркынды чыгынды суу менен булган айланып жүргөн булган факт боюнча 300 000 штраф салып өндүрдүк. 6 фактыны органга өткөрүп бердик. 2 факт боюнча бир адам убактылуу кармоожо жайга камалып деле чыкты бул боюнча. Бул боюнча иш алып бардык. Мына Удун көмөгү менен. Бир адам качып жүрөт. Ал көчөгө дагы барат. Барып ошол жерде биздин талапты аткарбаса, биз чара көрөбүз. Бирок талапты аткарганга чейин 5 000 сомдон штраф салат административдик кодекстин негизинде. Адистер Ош шаарындагы жер үйлөрдүн көпчүлүгүндө канализация жок экенин билдирет. Бул маселе өзгөчө Туран жана Достук аймактык кеңештеринде көп. Экотех инспекциянын адистери үй алдындагы септиктер толгондон кийин аны кайра сыртка төгүү да экинчи көйгөйдү жаратарын айтышат. Ошондуктан келечекте сөзсүз түрдө канализация орнотуу иштери жүрүшү керек болот. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары.